أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. صلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Аллах Таалага мактоолор, сүйүктүү пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Аллах Таала жума күндүн берекеси менен баардыгыбыздын дуа тилектерибизди кабыл кылып, эки дүйнөнүн жакшылыгын насип эткен болсун. Урматтуу жамаат, бүгүнкү жума баяныбыздын темасы исламдын беш түркүгүнүн бирөө болгон ажылык жөнүндө болот. Ажылык. Ажылыктын сөздүктөгү мааниси, шарияттагы мааниси, ичиндеги камтылган сырлар, ажылыктын кабыл болуу аламаттары, мына ушуга окшогон маселелердин айланасында кенен баян кылабыз. Аллах Таалам туура түшүнүп амал кылууга өзү жардам берсин. Аль-хаджу лугатан. Ажылык, бул сөздүктөгү мааниси улуу бир ишти көздөп, ошого максат коюу. Кандайдыр бир улуу ишти көздөп, ошого максат коюуну хажылык деп коет. Мисалы, хаджа илайхи ай касадаху ва таваджа нахваху. Кандайдыр бир ишке максат коюп, ошого карап бет алды дегенди хаджа илайхи деп айтып коюшат. Демек, хажылыктын, биз сиз түшүнгөн ажылык деген амалдын сөздүктөгү мааниси кандайдыр бир улуу, сооптуу, жакшы ишти максат кылып, ошону иш жүзүнө ашыруу максатында ошого карап бет алуу, максат кылууну ажылык деп айтат. Ал хаджу шар'ан. Хажылыктын шарияттагы мааниси бул Аллах Тааланын өзү ыйык кылып койгон улуу, берекелүү жерди Аллах Таала өзү белгилеп, үйрөтүп койгон эрежелердин негизинде, белгилүү убакыт, белгилүү мөөнөттүн ичинде, белгилүү эрежелердин негизинде барып зыярат кылып келүүнү ажылык деп коет экен. Ажылык кайсыл убакытта кааласа бара бербейт. Өзүнүн ажылык айлары, өзүнүн күндөрү болот жана кандай каалаган эрежеде аткара бербейт, балким белгилүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үйрөтүп кеткен эрежелердин негизинде жана белгилүү жерлерди барып ажылык кылып келет. Мына ошол нерсеге ажылык кылды, ажыга барып келди деп айтат. Амалдын өзү ажылык, хаж деп айтылынса, ажылык деп айтылса, эми ошол ишти аткарган кишиге ажы деп айтабыз. Бир адам ажыга барып келсе, баланча ажы болуптур, баланча ажы деп сөз кыла баштайбыз. Биз улуу ажылык, негизги беш фарздын бирөөсү болгон чоң ажылык бар, анан умра, аны кичүү ажылык деп атап коебуз. Чоң ажылык кылуу адам баласына өкүмү фарз, мүмкүнчүлүгү жеткендерге өкүмү фарз болот. Кичүү ажылык болсо, өкүмү фарз эмес, балким сүннөт болот. Эми, урматтуу жамаат, ажылык эмне үчүн фарз болгон адам баласына? Ажылыктын ичиндеги камтылынган парз болуусундагы кээ бир өзгөчөлүктөр. Ал хаджу лайса мужаррата рихлати сафар. Ажылык бул жөн эле бир жерге барып, жөн эле сапарга барып келиштен турган жок, балким бул ушундай бир ибадат, ал ажылыкты аткарган адамдын жүрөгү тазаланат, жан дүйнөсү тазаланат жана ал Аллахка берген ибадат кылам, сага моюн сунам деген келишимди дагы бир сыйра жаңылоо болуп эсептелинет. Демек, ажылык жөн эле Кыргызстандан чыкты, Сауд Аравиясына барып бир кыдырып келди, ошол ажылык деген сөз эмес, балким бул ушундай бир амал, жан дүйнөбүздү, жүрөгүбүздү тазалай турган жана дагы Аллахка: «О Аллахым, сен мени жоктон бар кылып жараттың, мен болсо сенин жападан жалгыз Кудай экендигиңди мойнума алганмын, эми сенин өкүмдөрүңдү аткарамын» деп, ошол сөздү жаңылоо болуп эсептелинет. Ал хаджу мидрасатун иманиятун. Ажылык бул ушундай бир амал, адам баласыны ыйман жактан көп нерселерге тарбиялап коет. Ажылык бул жөн эле барды келди, бир канча доллар коротту, ошол сапар эле эмес, балким ажылык ушундай бир амал, адам баласыны ыйман жагынан тарбиялай турган өтө улуу бир мектеп дагы болуп эсептелинет. Ал кандай десе, في الحج يتعلم المسلم التجرد من الدنيا. Ажылык сапарында адам дүйнө кызыкчылыгынан, дүйнөнүн утурумдук азгырыгынан үзүлүп чыгып, والخشوع لله والتواضع أمام عظمته. Жараткан Аллах Таалага берилип, ошонун улуулугунун алдында баш ийип, Аллахтын улуулугуну жүрөккө сиңирип, жашоого алып келүүнү үйрөнө турган кандайдыр бир улуу сапар дейт ажылык. Ал ажылыкта мийкат деген түшүнүк бар. Мийкат бул ушундай нерсе: Аллахка барууда, Аллах Таалага барууда, Аллахка жакынdoодо кандайдыр бир белги жана убакыт болот дейт. كما أن للحج مواقيت لا يجاوزها المسلم، فإن الحياة مواعيد ووقتا للرجوع إلى الله. Ажылык ушундай: каалаган учурда каалаган тарапка кете бербейсиң. Ал жерде өзүнүн убакыты сааты келет жана ошол убакыты саатында бара турган жайга гана барасың. Барганда дагы эмне кыласың? Аллах Таалага бурулуп барасың жана Аллах Таалага жакын болосуң. Ажылыктын парз болуусундагы камтылынган дагы бир даанышмандык, урматтуу жамаат, ошол ажылыкта да'ватун лил вахдати вал ухувва. Ажылыктын ичиндеги камтылынган дагы бир өзгөчөлүк бул бир туугандыкка, биримдикке чакыра турган, үйрөтө турган улуу мектеп камтылынган. Ал кандай десе, يقف الجميع بملابس متشابهة. Ажыга барган адамдардын, ажылардын ар бири оп окшош кийинген. Баардыгы инкубатордон чыккандай оп окшош кийинген болот. لا فرق بين غني ولا فقير. Кедей менен байдын ортосунда эч кандай айырмасы жок, бирдей кийинген болот. ولا سيد وعبد. Кожоюну менен кулдун ортосунда эч кандай айырым болбойт. Ажылыкта баардыгы бир тегиз. كلهم عبيد للرحمن. Баардыгы Кудай Тааланын алдында бир карапайым пенде экендигин түшүнөт жана баардыгы бирдей экендигин биле турган улуу бир даанышмандык өкүм болуп эсептелинет. التلبية نداء الحب والخضوع. Хажылыкка барган адамдар ихрамга кирген соң талбия айтышат. Талбия бул ушундай нерсе дейт: Аллахка болгон махабат сүйүүңдү арнай турган, Аллахка болгон берилгендигиңди ашкере кыла турган улуу сөздөрдү айтасың дейт. Ал талбия ушул: لبيك اللهم لبيك. О Аллахым, сенден кандай буйрук келген болсо, ошону аткарууга мен даярмын. О Жаратканым, эмне буйругуң болсо, мен даярмын деген сөздү айтып, كلمات تخرج من القلب. Ушундай сөз бул жүрөктүн түпкүрүндөн чыккан сөздөр. تعبر عن حب وانقياد صادق للرب العظيم. Улуу Жаратуучуга моюн сунуп, ага кайыл болуп, анын өкүмүнө чын дилден берилген экендигиңди билдирип айта турган улуу сөздөр турат. Бул да болсо талбия жана ажылыкта аткарылышы керек болгон, айтылынышы керек болгон улуу сөз деп айтылынат. Демек, ажылык бул жөн эле бир канча долларды алды, кезекке жазылды, барды, келди, ошол эле эмес, балким бунун ичинде адам баласыны тарбиялай турган улуу даанышмандыктар жатат экендигини биз билишибиз керек. Урматтуу жамаат, караңыздар, ажылык бул өмүрдө бир жолу фарз болот. Мисалы, бир адам ажылыкка барууга мүмкүнчүлүгү болгон болсо, бир жолу баруу менен бүттү, жоопкерчиликтен кутулат. Экинчи жолу, үчүнчү жолу барса, абзел, жакшыраак болот. Бирок бир жолу барып келгенде, адам бышып жетилип кайтып келгенден кийин, ошол ажылык статусуна ээ болгондон кийин, ошол статуска ылайык жашаганга умтулууга тийиш болот, урматтуу жамаат. Эми караңыз, ажылыктын сөздүктөгү маанисин айттык, шарияттагы маанисин айттык жана ажылыктын бизге эмне себептен парз болгондугунун ичинде камтылынган. Кээ бир маселелерге токтолдук. Эми, урматтуу жамаат, сиз, биз көңүл бура турган дагы өтө берекелүү бир маселе жатат бул жерде. Караңыз, фадаилул хадж, ажылыктын пазилеттери. Мындайча айтканда, бир адам өмүр бою иштейт, акча табат жана ошол акчасыны коротуп, алыс сапарга барып келет. Ошол Аллахтын өкүмү болгон ошол парзды аткарууда кандай соопторду алат, мына ушуга токтолот экенбиз. Урматтуу бир туугандар, ажылык кылган адамга ислам шариятында кандай сооптор убада кылынган, мына ушуга токтолобуз. Кала Расулуллахи саллаллаху алейхи вассалам, сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Ман хаджа ва лам ярфус ва лам яфсук ражаа каяумин валадатху уммуху". Кимде ким ажыга барса, ошол ажылык сапарында сөгүнбөсө, бетартип, мындай уятсыз иштерди кылбаса, өтө тартип менен, адеп менен барып келе турган болсо, кайтып келет. Келгенде энеден жаңы төрөлгөн күндө наристе кандай күнөөсүз болсо, ошондой болуп, күнөөдөн арууланган абалда кайтып келет. Субханалла! Мусулман коомчулугуна мындан өткөн жакшы сүйүнүч кабар жок. Хажыга барган адам энеден жаңы төрөлгөн күндөгү баладай болуп, таптаза, апапакай болуп, күнөөдөн арууланып, тазаланып келет. Бул биринчи пайдасы. Экинчиси: ал хаджу мин а'зами а'малил бир. Хажылык амалы бул ушундай амал, адам баласынын кылышы керек болгон улуу сооптуу амалдардан бирөөсү. Кыйла ли Расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам, сүйүктүү пайгамбарыбыздан сурашты: "Айюл а'мали афдалу?" О Аллахтын элчиси, айтыңызчы, кайсыл амал эң сооптуу амал деди. Кайсыл амал эң сооптуу амал экендигин айтыңызчы деди. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: "Иманун биллахи ва расулихи". Эң сооптуу амал Аллах жана анын элчисине ыйман келтирүү деди. Андан кийин эмне дегенде, ал жихаду фи сабилиллах. Эл жерини, мекенди, ыйманды, динди коргоймун деп салгылашып жүрүп, жихад кылып жүрүп жан берүү, бул дагы эмне деди? Эң улуу сооптуу амалдардан деди. Андан кийинки эң сооптуу амал кайсыл дегенде, хаджун мабрур, кабыл кылынган, өтө кылдаттык менен, адеп менен, жакшылык менен жасалган, кабыл болгон ажылык. Бул адам баласынын жасашы керек болгон жана жасай ала турган эң улуу амалдардан бирөөсү ушул деди. Мындай түшүнө турган болсок, сиз менен биз жасай турган эң улуу амалдардан бирөөсү Аллах жана анын элчисиге кабыл кылып, ыйман келтирип баш ийүү, анан ошол Аллахтын ыраазычылыгы үчүн аракет кылуу, күрөшүү, андан кийин ажыга баруу. Урматтуу жамаат, үчүнчүсү: ал хаджул мабрур лайса лаху жазаун илля ал жанна. Хажылыктын пазилеттеринин, пайдаларынын үчүнчүсү: хажылык ушундай амал, анын кабыл болгон ажылыктын сообу, жыйынтыгы, анын сыйлыгы бир гана бейиш болду, башка сөз болушу мүмкүн эмес. Эмне деди пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам? Ал умрату илал умрати каффаратун лима байнахума вал хаджул мабруру лайса лаху жазаун илля ал жанна. Умра, бир умрадан экинчи умрага чейинки кылган умра, ал экөөнүн ортосундагы күнөөлөрдү жууп жок кылат деди. Сиз бир умрага бардыңыз, кийинки умрага бардыңыз, экөөнүн ортосундагы күнөөлөр баары кечирилип кетти деди. Эми ажылыкчы десе, кабыл кылынган ажылык, анын сообу бир гана бейиш, экинчи сөз болушу мүмкүн эмес, ушундай гана улуу сооп деди. Имам Бухари, Муслимдин риваятында. Хажылыктын дагы бир сообу: ал хужжажу вал уммар вафдуллах. Хажыга барган адамдар, умрага барган адамдар Аллах Тааланын өзгөчө сыйлуу коноктору болот деди. Эй, бир тууганым, жумасына бир жолу чын ыкластан Аллахтын өкүмүнө аткарам, Аллахтын үйүнө барам деп сыймыктануу менен, кубануу менен мечитке келип олтурасыз. Сиз Аллахтын коногусуз. Өмүр бою чекеңизден тер агып жатып, кыйналып жүрүп тыйын топтодуңуз. Ошол тыйындарды коротуп туруп ажыга бардыңыз. Субханаллах! Мына ошол сиз ажыга барганда Аллахтын эң сыйлуу, эң өзгөчө коногу болуп келесиз. Хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ал хujjaj вал уммар вафдуллах". Ажыга баргандар жана умрага баруучулар, булар Аллахтын сыйлуу коноктору. Аллахтын сыйлуу коноктору. Эми конок күткөн адам келген коногуна бир нерсе бериш керек да. Кандай дейсиздер? Бериш керекпи? Аллах өз коногуна эмнени убада кылган? Караңыздар. Даахум фаажабуху васалуху васалуху фаатахум. Аллахтын коногу болуп, ажы катары Аллахтын ыйык санап койгон жерине барганда, сиз Аллахтага кайрылып дуа кыласыз, Аллах сиздин дубаңызды кабыл кылат. Эмнедир, кандай бир жакшылыкты сурасаңыз, аны сизге Аллах өзү сөзсүз түрдө берип коет. Демек, ажылыкка баргандын сооптору, пайдалары ушунчалык ыйык, жакшы нерселер. Ошондуктан ажыга баргандар, кубаныңыздар, кут болсун. Ажыга барайын деп аттанып жаткандар, иншалла, ушул улуу соопторду аламын деген ниеттерди ойготуңуздар. Эми барайын деген ниети барлар, дуа кылалык, иншалла, Аллах бизге дагы ушул улуу соопторду насип кылган болсун. Эми, урматтуу жамаат, ушул жашоодо ажылыктан негизги максат, ажылыктан негизги максат, урматтуу бир тууган, адам сыяктуу адам болуп келүү, оңолуп келүү. Жөн эле ажы деген атка конуп келүү эмес, балким атыга заты жарашкан, сөзү менен иши төп келген, ажылык сапарыны өтөгөндөн кийин ошонун атына затыны жараштырып келүүчү ажы болууга тийишпиз. Бир мисал айтайын. Бир адам бар эле. Ал алдамчы болчу. Карыз алып, акчага карызыны бербейт, убадасында турбайт, көптөгөн адамдарды сыздаткан өтө бир жаман адам эле. Күндөрдүн бир күнүндө ал ажыга барышка ниет кылды. Элдин баары кубанды: "Эй, Кудайга шүгүр, ушул адам ажыга барып келсин да, оңолсун, оңолгон соң бизге да тынч, бир бейпил, жакшы жашоо болуп калсын", – деп. Анан убакыт сааты келди. Ал баланча киши, атыны баланча деп коелук, бир атты атасак, бирөөдүн атына шайкеш келип, ошол капа болуп калбасын, ошого баланча деген киши дейли, түшүнөлү. Баланча киши ажыга барды, келди. Келгенден кийин элдин баары кубанды: "Альхамдулилля, баягы баарыны сыздаткан, ыйлаган алдамчы неме ажы болуп келди, мындан кийин оңолуп келди", – деди. "Оңолуп, аябай түз, жакшы адам болуп келди", – деди. Баары кубанып атканда, ажы келди дагы, үйүндө бир күн туруп, эртеси эле үйүнүн жанында жайгашкан бир дүкөнгө кирди. Дүкөндүн ээси ушунчалык кубанды: "Бул эмне кылат? О, 5-6 жылдан бери бербей жүргөн карыздарын азыр келип төлөйт го", – деп сүйүндү да. Жанагы ажы кирип барды дагы: "Эже, о, баягы карыз жазган тетрадыңыз бар го, дептериңиз, и ачыңыз ошону, менин атымды табыңыз". Баланча деген киши, баланча тапты. "Эми ошого баланча эле эмес, баланча ажы деп жазыңыз", – деди. Баланча ажы деп жазгандан кийин дүкөндүн ээси карызды берет го деп ойлоп атат да. "Бул мен мындан кийин баланча эле эмес, баланча ажы болдум, жакшы калыңыз", – деп, дептерди жапкан бойдон кайра кетип калды да. Эми бул мисалдан ала турган нерсе эмне? Жөн эле аты баланча ажы эмес, карызды алып төлөй турган, биринчиден, Аллахтын өкүмүнө баш ие турган, элди какшатпай турган, сыздатпай турган, ажы деген атты булгабай турган чыныгы ажы болуп келгенге тийишпиз, урматтуу жамаат. Демек, ажылыктын ушунча улуу пазилет, сооптору бар экен. Ошону аткарган соң ошого татыктуу болуп жүрүүгө биз тийишпиз. Аквалул улама анил хадж. Ажыга барган адамдын ала турган сооптору жөнүндө аалымдардын сөздөрү. Имам ан Навави, ислам ааламында, айрыкча ханафи мазхабта аттын кашкасындай белгилүү болгон улуу аалым имам ан Навави, биздин дагы балдарыбыздан, урпактарыбыздан имам Навави рахматуллахи алейхидей улуу аалымдар чыксын. Ошол айтат: "Ал хаджу мин а'замил курбат". Ажылык бул жөнөкөй эле ажыга барды келди эмес, балким бул Аллахка пендесини жакындата турган эң улуу амалдардан. Аллахка моюн сунуулардын эң улугу, эң даражалуусу. Ал ажылыкта түрлүү түрлүү ибадаттар камтылынган. Материалдык ибадат бар, дене физикалык ибадат бар, жүрөк менен болгон ибадат бар жана тил менен болгон ибадат бар. Чындыгында, ажыга барганда акчаңыз кетет, денеңиз да өлө чарчайт, анан жүрөгүңүз да ушунчалык ойгонот жана тилиңиз дагы кечке зикир кыла берип, кыймыл кылат. Демек, ошонун баардыгы чогулган амалга эмне деп коет? Ажылык. Ушундай улуу, сооптуу амал дейт. Имам аш-Шафии, Шафии мазхабынын жетекчиси, куруучусу: "Ман лам ястати'ил хаджа фальянви кулла яумин". Ким ажыга барайын деп умтулуп жүрдү, бирок ажылыкка бара албай калса, ал эмне кылсын? Ал ажыга барамын деген катуу ниетти койсун, күндө кайра кайра ниет кыла берсин, анткени мусулмандын ниети амалыга караганда өткүрүрөөк болот деди, балким сообуна жетип калат деди. Бул дегени, ажылыкка бара турган мүмкүнчүлүгү барлар тезинен камдансын, быйылгы жылыны кийинки жылга калтырбай, тезинен камданып барсын. Эгерде барууга мүмкүнчүлүгү болбогондор, жок дегенде жүрөктөн кайра кайра ынтызар болуп, барууну эңсеп, ниет кылсын деди. Демек, улуу ажылык амалы ушундай жакшы амал. Имам Газали Хужжатул Ислам, ислам динини адашкан агымдардан сактап калууга бирден бир бел байлаган улуу аалымдардан. Урпактарыбыздан имам Газали сыяктуу улуулардын чыгышыны Аллах насип эткен болсун. Караңыздар, хажылыкта ички жана сырткы маанилери бар дейт. Ким аны терең түшүнүп, ойгоно турган болсо, ал сөзсүз түрдө аны түшүнөт. Бул хажылык Аллах Таалага акыретте Аллах Таалага баруудан мурда дүйнөдө баруу дейт. Караңыз, акыретте жан кекиртектен чыгып, акырет болуп, Аллахтын даргөйүнө барардан мурда бул дүйнөдө өзүңдү Аллахтын алдына алып баруу болгон улуу амал дейт да. Ошондуктан бул улуу амалды Аллахым ар бирибизге насип кылган болсун. Урматтуу жамаат, ажылык жөнүндө өтө кеңири баяндар бар, ошодон кыскартып кыскартып айтып келе жатабыз. Эми бир адамга жараткан Аллах Таала насип кылды, ажыга барды, ажыдан кайтып келди. Ажыга барып кайтып келгенде, ажылык амалым кабыл болдубу же болгон жокпу деген суроо бар, туурабы? Кандай дейсиздер ушуну? Ажылык амалынын кабыл болгондугунун аламаты бар. Аламату кабулил хадж. Хажылык амалынын кабыл болуусунун аламаттары: ал истиқомату ба'дал хадж. Хажыга барып келгенден кийин ошол адам намазыга бекем, орозосуга бекем, кайрымдуулугуна бекем, зикир, дуа, кыскасы, Аллахтын өкүмдөрүнө бекем болуш керек болот. Хасан Басри рахматуллахи алейхи айтат: "Ал хаджул мабрур аламатуху ан таржиа захидан фид дуня, рагибан фил ахира". Хажыга барган адамдын ажылыгынын кабыл болгондугунун аламаты эмне? Ажылыктан келгенден кийин дүйнөгө көп кызыкпай, дүйнөнүн утурумдук кызыкчылыктарына алданбай, балким акырет амалдарын күчөйтөт дейт. Арабызда бар, ажыга барып келген абаларыбыз отурат. Карасаң, ажыга чейин анча мынча эле бир китеп колунда эле, ажыдан кийин күнүгө карасаң колунда китеп, күнүгө карасаң оозунда дуа. Субханалла, мына ушундай болуп өзгөрүү керек дегени. Эми ажылыктын кабыл болуусунун дагы бир аламаты: касрату зикри ва дуа. Көп көп зикир кылат, Аллахты эстейт жана кайра кайра дуа кылат. Анткени ал ажыга барып келгенде жүрөгү ойгонуп келди, кайтып келгенде жана ошол ойгоо жүрөк менен, чын ыклас менен амалдарды кылды деди. Андан дагы бир аламаты: ал ихсану илал халк. Ажыга барып келген адамдын ажылыгынын кабыл болуусунун дагы бир аламаты: инсандарга эмне кылат? Инсандарга, макулуктарга жана ошонун арасында инсан затына өтө көп пайдасын тийгизет, пайдалуу инсан болот. Кой, мен ажылыкка бардым, улуу сооп даражаларга ээ болдум. Ошол кашыктап чогулткан сооп даражаларымды чакалап чачып жок кылбайын, кой, өзүмдү тизгиндеп тартайын деп, ошол инсандарга пайдалуу гана ишти кылат, зыяныдан баш тартат деди. Демек, ажылык амалынын кабыл болгондугунун аламаты мына ушул нерселерде турат деди. Хажылыктын сырлары. Эмне үчүн сыр? Кандайдыр бир сырлар бар ал жерде. Биз барганда жөн эле бардык, келдик, баланча ажыдан келиптир, жүргүлө, барып келели деген сөз эмес, балким анын сырлары бар ичинде. Алар кайсылар? Адам баласы баардыгы өзүнүн жеке кызыкчылыгын таштап, Аллах өкүм кылган кийимдерди кийип, ошол жерде кымбат баалуу кийимдерин чечип салып, анан кийин кепиндей болгон кепинди эле бул дүйнөдө кийет. Астыны жапкычы, орогучу, үстүнү жапкычы. Мындайча айтканда, ихрамга кирет. Бул деген эмне? Бул дүйнө бүттү мен үчүн, акыретке даярмын. Жараткан Аллах Таала эгерде өлүм периштесин жөнөткөн болсо, мен даярмын деп, өлүмгө даяр болуу сырры жатат деди. Эми андан кийинкиси, караңыздар, тазкирун биyaumil кыяма, кыямат күнүнү эске түшүрүү бар деди. Кыямат күнүндө баардыгы ак кара дебестен, азиаттар жана Европа дебестен, Африка, түндүк, түштүк дебестен, баардык ааламдан келген адамдар катар тизилген бойдон, баардыгы тили башка, улуту, уруусу башка, бирок максат бир. Эмне? Жаратканым менден ыраазы болсо экен дегенди эскерип, кыяматтын аламаты турат. Андан кийинки дагы бир сырры, караңыздар, тавидун нафси ала сабри ва таа. Ал адам өзүнүн нафсини Аллахтын өкүмүнө баш ийдирүүгө жана сабыр кылууга көнүктүрүү, машыктыруу бар деди. Хажыга барганда ушунчалык көп машаккат бар. Сиз ойлогондой мынтип комфортто барып келиш жок. Бирөөлөр бар, жыргап барып келсем дейт, өлө кыйналат да. Бирөөлөр бар, ал кыйын өзү. Ал хаджу машакка, хаж деген кыйынчылыктан турат. Кандай кыйынчылык болбосун, жүрөктөн чечим чыгардым, барып келем деген адам рахат барып келет да. А? Бул жерде сен комфорт түзүш үчүн долларды таштап коюп, өзүңө комфорт түзөт элең да. Хажыга барып ошону кылайын десең, жүрбөй калат да. Кыйнала бересиң, кыйнала бересиң. Бирок ошол кыйынчылыктарга, сабырга өзүңдү үйрөтүү, көндүрүү бар деди. Мына ушинтип хажылыктын көптөгөн дагы сырлары бар экен. Эң негизги максат, негизги сыр ихяу сунанил анбия алейхимуссалам, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдардын, баардык пайгамбарлардын жана өзгөчө сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи вассаламдын сүннөтүнү тирилтүү бар деди хажылыкта. Ал кандай? Фил хаджи такфу аthара Ибрахим ва Хажара ва Мухаммадин алейхиссалам. Сен ажыга барган киши Ибрахим пайгамбардын жолунан баскан болосуң. Ибрахим пайгамбардын жубайы, баардык мусулмандардын энекеси, энебиз, апакебиз Хажар энебиздин кылган амалдарын кылуу бар, эске түшүрүү бар жана Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын жолуну жолдоо бар бул жерде. Фатасиру ала хутахум фил имани ваттадхияти ваттаваккули. Сен ошондой ажыга барган адам алардын салган жолунда жүргөн болосуң. Сен ажыга барган адам курманчылыкта алардын кылган курманчылыгын кылган болосуң жана сен ажыга барган адам алардын кылган тобокелчилигини, Аллахка болгон тобокелчилигини үйрөнгөн болосуң деди. Ажылыктагы сыр, негизги максаттар мына ушулар деп бизге аалымдар айтышты. Урматтуу жамаат, эми караңыздар, ажылыктын маселесинде дагы бир көңүл бурушубуз керек болгон нерселер бар. Жакшылап кулак салалы. Баракатул хадж. Өзү бүгүнкү күндө биз, базарда иштеген адамдар, айрыкча баланча ишти кылсаң, монча прибыль көрөт экенсиң деп, прибылыга карап иш жүргүзүп калдык. Кандай дейсиздер? Эми хажылык деле бир амал. Эми барып келгенден кийин бизге кандай береке болот, пайдасы эмне десе, караңыздар, магфирату зунуб. Хажылыктын, баракатул хадж, ажылыктын берекелери: биринчиси, адамдын күнөөлөрү кечирилет, эч нерсеси калбай кечирилип кетет. Экинчиси, ар ризку вал хайр, жакшылыктардын эшиги аягына чейин ачылат, ырыскысы мол мол болуп көбөйөт деди да. Эй адам, бир тууганым, кара, эгерде жакшылык эшиктери сага ар дайым ачык болуусун кааласаң, дүйнөдө да, акыретте да. Жана ырыскы, тапкан ырыскың мол, жугумдуу болуусуну кааласаң, ажыга бар, бир тууган, ажыга бар. Себеби Аллах Таала Хадж сүрөсүнүн 28-аятында: "Лияшхаду манафиа лахум", ошол пенделерим келишет ажылыкка өзүлөрү үчүн дүйнөлүк жана акыреттик пайдаларга күбө болуш үчүн келишет деди. Ошону аалымдар тафсир кылып жатып мындай дейт: ошол адам баласы, ажыга барган адамга дүйнөгө тиешелүү жакшылыктын баары эшиктери ачылат, акыретке тиешелүү эшиктердин баардык жакшылыктары ачылат, жакшылык эшиктери ачылат дейт. Ошон үчүн хажылыктын берекеси ошол дейт. Кийинкиси танқиятун нафси вал калби, адамдын напси жана жүрөгү тазаланат. Ушундай тазаланат, кичипейил, жөнөкөй, мылайым болуп келип калат, ушундай өзгөрүп. Андан төртүнчүсү нузулу сакинати ва туманинати, адам баласынын жүрөгүнө бейпилдик жана жан дүйнөгө тынчтык орнойт. Азыр биз бүгүнкү күндө жан дүйнөдө тынчтык жок. Жейсиң же тамагыңдан бир рахат албайсың, уктайсың, уйкуңдан бир тынчтык албайсың. Сен карайсың, баратасың, эң комфорттун ичинде башкарып баратасың, бирок баары бир бир нерсе жетпейт сага, жан дүйнөңдө бир тынчтык жок. Ошол жан дүйнөңдүн тынчтыгы, бир тууганым, ал ажылыкта болот, тууганым. Ошондуктан ажылыкты, эгерде жан дүйнөңө, жашооңа, ишиңе береке келүүсүн кааласаң, ажылыкка бара бер деди. Анан бешинчи, дагы бир анын өзгөчө берекеси аддуаул мустажаб, эң маанилүүсү кабыл болгон дуба дейт да. Ажыга барган адамдардын дубасы кабыл болот. Эмне деди Аллах Тааланын элчиси? Ал хужжаж вал уммар вафдуллах. Ажыга баргандар жана умрага баргандар Аллах Тааланын сыйлуу коноктору. Алар Аллах Таалага кайрылып дуба кылса, Аллах Таала кабыл кылат, эмнени сураса берип коет деди. Жана ушуну толуктап, ушуга маанилеш сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай деди: "Аллахумма гфир лил хадж ва лиман истагфара лахул хадж". Эй Аллахым, деди, пайгамбарыбыздын куттуу оозунан чыккан берекелүү дубасы. О Аллахым, ажыга барган адамдын күнөөсүнү кечир деди. Кандай гана күнөө болсо, кечирип салгын. Жана сүйүктүү пайгамбарыбыздын мээнетини караңыз. Жана ошол ажыга барган адам кимге арнап дуба кылган болсо, ошол адамдын да күнөөсүнү кечирип сал деди. Эй бир туугандар, арабызда быйыл хажыга барам деп ниет кылгандар болсо, ушул теманын алкагында мына жерде бир мечитте бир жумада ажылык жөнүндө сабакта бирге болдук эле. Ошол бир туугандарыбыздын күнөөсүн кечир деп дуба кылууну унутпаңыздар, иншалла. Аллахым хажыга барууну жана ошол ажы болду деген атка конгондон кийин татыктуу болуп жашаганды баарыбызга насип эткен болсун, иншалла. Буга чейин ажылар канча ажылык кылды, баары кабыл болсун. Ажылыкка мүмкүнчүлүгү жокторго Аллахым мүмкүнчүлүк түзгөн болсун. Урматтуу жамаат, караңыздар, бир кедей киши болот экен, өтө кедей киши. Бир четте, кичинекей бир айылда жашайт экен. Бирок анын жүрөгүндө ушул качан бир мүмкүнчүлүк тапсам, ажыга барсам деген ниети бар экен. Күнүмдүк иштегени өзүнүн жеген ичкениге жетет, артпайт, артса кичине артат. Жыл сайын топтогон байлыгынан ал талаа жер иштетип, мындайча айтканда, эмне, дыйкан экен. Анан ушул ниет кылып жүрүп, тапкан нерсесинен аз ганадан копилкасына салып, жыйып жыйып жүрүп, качан Аллах мүмкүнчүлүк берсе, ушул өмүрүмдө Аллахтын үйү болгон Каабаны, башкача айтканда, ажылыкка бир барсам арманым жок деген катуу ниети болот. Күндөрдүн биринде иштеп жүрүп, арадан бир канча убакыт өтөт, картаят. Картайып калып, ушундай күндөрдүн бир күндө талаада иштеп, кедмен чаап турса, анын эгин талаасына бир киши келет. Киши келет дагы: "Эй, береке тапкыр, бул чөлдө кыйналып калдым, чаңкап, сууңдан берчи, кичине ичейин", – дейт. "Макул, келиңиз, суудан алыңыз, ичиңиз". Сууду берет. Сууду берип, анан экөөсү сүйлөшүп отурганда айтат: "Эмне кылып жүрөсүң, кандай максатың бар?" – дегенде, айтат: "Мен ушул жашка келдим, кичинекей кезимден бери бир жолу болсо да ажыга барсам деген ниетим бар эле. Бирок ниетиме жетиш үчүн күнү түнү ынтызар болуп, Кудайымдан бир мүмкүнчүлүк сурап жатам", – дейт. "Ошого бир мүмкүнчүлүк болсо, ажыга барат элем", – дейт. Дегенде, бул сөздөн жанагы суу сураган киши таасирденет дагы: "Быйыл мен ажыга барам", – дейт. "Быйыл ажыга барам, сенин Сенин сага кеткен каржыларды, мындайча айтканда, өзүмдүн эсебимден сени ажыга алып барып келем деп. Ал киши ушунчалык кубанып, сүйүнгөнүндөн дароо ошол жерде Аллахка мактоо айтып жана шүгүр кылат, сажда кылат. Анан ажыга барат, ажылык амалдарыны аткарып жүрүп, Арапа күнү болот. Арафа күнүндө Арафат өрөөнүнө чыгып, вакфа кылып жатып, ушул дубаны айтат: «Аллахумма кама разактани зиярата байтика фид дуня». О жараткан Аллахым, чөлдө, бир кичинекей айылда, колунан эчтеке келбеген, өмүр бою сенин үйүңдү зыярат кылууну эңсеген бир алсыз пендеңе сенин үйүңдү зыярат кылуу мүмкүнчүлүгүнү бердиң го, сен бердиң. Эми фала тахримни фи ру'я мин ру'ятика фил ахира, акыретте сенин нур жамалыңды көрүштөн мени кур жалап калтырба деп дуба кылат. Мына ошонун дубасы кабыл болду дейт. Бул окуядан биз ала турган сабак эмне? Мейли, кандай болбойлу, ким болбойлу, негизинен Аллах чакырган адам барат. Аллах чакырыш үчүн дозвон ташташ керек экен. Бирөө сага чалыш үчүн эмне кылышың керек? Же СМС жазышың керек, же бир дозвон кылып коюшуң керек. Ал кандай десе: «Лаббайк аллахумма лаббайк, лаббайк ла шарика лака лаббайк, иннал хамда ван ни'мата лака вал мулк ла шарика лак». Ушуну кайра кайра, кайра кайра айта берсең, Аллах Таалага сен дозвон таштаган болот экенсиң да. Анан ал сени чакырып алат экен, иншалла. Аллах Таалам көп көп барууду насип кылсын. Бирок, урматтуу жамаат, барыш максат эмес, барыш оңолуп келүү максат, оңолуп, ажы болуп оңолуп келүү. Жумага келүүдөн жума максат эмес. Жумадан чыккандан кийин баягы койдун терисини жамынган түлкү болуп калыш эмес, мындай чыныгы адам болуп чыгыш да. Бул жерде динди жашагандан отмазка кылуучу мындай бир мусулман болуу эмес, чыныгы, акыйкый, пайгамбарыбыз көргөзгөн, Аллах өкүм кылгандай мусулман болуп жашаш. Саллаллаху вассалам аля расулина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика я архамар рахимин.